Бул Францияда өткөн аукумда шерүүлөрдөн көрүнүз. Осу нааразылык акциясына байланыштуу келди жанармай жеткизүү токтоп, электр өндүрүшү кыскарып, поезддардын кызметі тежелген. Соңгу күндөрү Париж менен өзге калалардын көчөлөрүнө 1 миллион 300 миңдай адам чыгып, президент Эммануэль Макроннун пенсия реформасына нааразылык билдирди. Француз өкмөтү сәуірге дейін азаматтардын зейнетке чыгуу жашын 62-ден 64-ке көтөрүүдү жоспарлап отур. Ал буга миллиондаган адам жыл башынан бери осымен 6-шы рет карсылыктарын билдирип шерүүгө чыкты. Бийликтегилер болса, зейнетакы корун көрүүдөн коргоо үчүн реформа өтө кажет деп эсептейди.